Чыныгы эмоция бере турган машиналардын бири Dodge Charger 2019 SXT, 3.6 объем, молодежный, 96 миң пробег жүрүптүр. Повреждение с передней части, мына бамперлерин алмаштырыш керек экен полностью. Буну дагы жакшы обвеске алмаштырса болот, туугандар. RT ушундай комплектациялардын бир крылосу под замена экен, эшиктин пластиги алмашат и мына айнектеринде накладкаларын алмаштырыш керек экен. Бесключевойлору бар, электропривод сиденьялар менен, ичинен airbag, подушка, эч бир жеринен иштеген эмес, көрүңүздөр. Двухзонный климат контролдор бар, штатный монитор, старт стоп. Так, лобовойдо да трещина бар экен. Вин код боюнча 2019 3-ай, мына ушул жерде вин аркылуу көрөсүздөр. Задний бир дискасы запаскада турат. Стартовый баасы 15 миң дирхам, примерно 4000 чем-то доллардан коюлган, достор. Стартовый да арзан коюлуптур, көрүңүздөр. 2019, примерно бир 7000 доллар тегереги ойноп көрсөк болот, туугандар. Дискалары полностью жакшы состояниясы менен, 3.6 объем, жаштарга жакшы вариант, көрүңүздөр.